Эми үлүшчүлөрдүн дооматын угуп көрөлү. Компаниясынын кардарлары эмне үчүн кире албай жатат? Позови, позови. Эмне кылып Анан бересиң, эмне көрөсүң, кылып бересиң? Потому что мы хотели у Кыяза все забрать и отдать сюда. Нет, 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 сиз алдап атасыз, алдап атасыз. Че алдап атасыз? Я что-то не понял, э. Щегол, блядь. Кандай щегол, блядь? Э. Снимай, снимай, снимай. Ассалому алейкум, урматтуу достор, кош келипсиз бул каналга. Бул каналда бүт баары эми кыргызча болот. Батир боюнча кандай алса, кандай сатса, бүт маалыматты бул каналда карасаңыз болот. Эми жазылгыла, достор менен, туугандар менен бөлүшкүлө, анткени биякта эң пайдалуу маалымат болот. Эми баштайлы. Квартирасы дагы бир башка кишиге сатылып кеткен үлүшчүлөр Элит Хаус компаниясы менен жолугушту. Арбаңыз, ардактуу YouTube көрөрманым, сиз Оз каналын көрүп жатасыз. Биздин видеолор сизге жаккан болсо, лайк басып, катталып, достор менен бөлүшүп коюуну унутпаңыз. Анда эмесе биз баштадык. Эсиңерде болсо, биз бир квартираны эки кишиге сатылып кеткен боюнча программа даярдаганбыз. Тагыраак айтканда, үлүшчүлөр батир сатып алып жашаганы барса, ал жака башкалар көчүп кирип алышкан. Маселени иликтей баштаганда, имарат Элит Хаус курулуш компаниясы салганын, ал эми турак жай тургузулган жер тилкеси Сафит Строй ишканасына таандык экенин билгенбиз. Терең иликтеп, элге көйгөй тууралуу кеңири айтып берип, кыймылсыз мүлктү сатып алууда документтерди кылдат текшерүү керектиги боюнча маалымат берген бир программаны жарыялагандан кийин, бизге курулуш компаниясы байланышка чыгып, жолугушууга чакырды. Жолугушууга алгач үч тарап гана катышты: Оз командасы, үлүшчүлөр жана үйдү сатып алган Элит Хаус компаниясынын өкүлдөрү. Бирок жыйынга жердин ээси Сафит Строй катышкан жок. Биз ал жака үлүшчүлөрдүн акчасы кайтарылабы же маселе башка жол менен чечилеби деп, Элит Хаус курулуш компаниясынын укканы келгенбиз. Эми үлүшчүлөрдүн дооматын угуп көрөлү. Компаниясынын кардарлары эмне үчүн кире албай жатат ошол жактан? Анан эмне, мына, мисалы, эки жактын бирдей караш керек дейт. Баягы чынын айтып, баягы ар жакты уксак, силер да угалы. Канча, эмне финансовый маселеңер болуп атат, ошолордун баарын айтып берсеңер. Эмне үчүн ушундай ситуацияга моундай жөнөкөй карапайым элдер кыйынчылыкка туш келип атат да? Эмне үчүн биякта болсо Gold Construction, биякта Сафит Строй, Сафит Стройго чалсак, акчабызды ала албай атабыз деп алар арызданып атат. Акчабызды ала албай атабыз деп бизге документтерин көрсөттү, мына моундай договор бар экен деп. Ошондой маселени кандай айтып бересиз? Давайте, байкелер, начнем, наверное, по одному вопросу будем разбирать, да? Я вашу ситуацию услышал. Всем салам алейкум, я Улукбек Фазиев, являюсь генеральным директором компании Elite House. Полностью на моей шее ответственность за все действия компании, что происходит внутри компании, что происходит снаружи компании. Здесь ситуация, здесь они присутствуют, сам хозяин компании Сафит Строй, с кем мы заключали договор уже 4 года назад. На протяжении 4 лет ведут переговоры. Предыдущая команда вела переговоры с Кыязом. Есть такой Кыяз, если кто знает его. И это был де-факто хозяин, де-юре у него есть Кайназаров, который подписывает все бумаги. 2 года, на протяжении 2 лет мы уже с ним ведем переговоры, но ситуация вышла из-под контроля уже, так как недобросовестные наши партнеры, как я еще раз говорю, Кыяз и Кайназаров, которые продают свою недвижимость, зная, что их недвижимость заложена в банке, официально наложен арест банком, также заложена земля Софитстроевская, это значит, где мы строим свой проект Нова Сити. И много других нюансов и тонкостей есть по этому поводу. Братья, по вашим вопросам. 2 года мы с ним переговоры ведем. Не только я его знаю, вы тоже знаете, когда вы квартиру купили, если не секрет. Год, два? 29 март 2022 жыл. 2000 22. Ну, значит, вы его уже знаете на протяжении год-полтора. 2 года. 2 года уже даже знаете. Вы, наверное, тоже не меньше, вы не знаю. Вы, наверное, 17 августа 22. Ну, все мы его знаем уже по 2 года. Мы то же самое. Пришли в 22 году в Элит Хаус в июне месяце. Я приступил лично к работе вот с партнером Алиджаном. Ребят, 2 года мы с ним ведем переговоры. 2 года. Я, знаете, еще раз удивился такой, что есть такие люди, оказывается, кому с рук все сходит. Безнаказанный оставался он, безответственный, подставлял. Это вот, наверное, наша с ним 105-я встреча, на которую он не приходит уже. Вот вы все покупали у кого? Скажите правду. Софитстройдон алганбыз. Софитстрой. Кто вам продавал теперь? Лично ким саткан? Осмон уулу Кудайберген и вот Махмадов Нурмухаммед Каязидинович. Я уверен, байкелер, что вы приходили в компанию Elite House и хотели купить у нас. А у нас цена была дороже, чем он продавал. И это уже должно было вас подтолкнуть на то, что все что-то здесь не то. Теперь о суть ответственности того, что Elite House и мы. Он наш партнер. Он зашел нам землей. Передал землю нам через банк. У нас есть тройной договор. Официально вот бумаги все, мы это все покажем, вам расскажем. Тройной договор сделали мы. Он должен был обязательства свои выполнить, вытащить нам красную книгу. Мы за это ему передаем квадратные метры. И ему мы не имеем права запрещать, куда продавать, кому продавать, не будет продавать, будет продавать. Менде могу телефон номерин айтайын силердин сотрудниктики. Мына ушул киши менен 555, ой, 505 87 98 89 деген номерге. Не знаю, чей номер. Ваш Наизусть я сотрудник. не знаю. Элит Хаус. Алар айткан: Элит Хаус Софитстрой жеринин ээси, Софитстрой Элит Хаус квартирасын берет. Софитстрой таза, биз просто баягы бренд болуп калган, баягы немебиз, өзүңөр айткандай, авторитет болуп калгансыңар Элит Хаус, ошол үчүн кымбатыраак. А так бир эле биз салабыз ошол квартираны, Софитстрой тоже имеет право бизде эле сатканга. Көп өтпөй сүйлөшүүгө төртүнчү тарап да келди. Өзүн Софитстрой компаниясынын кожоюнунун уулумун деп тааныштырды. Ал маселени чечүүгө кандай жардам бере алат деген суроолорду узаттык. Бирок ал атасы так ошол Софитстрой компаниясы квартираларды сатканын, кимдер кол койгонун далилдегиле деген позицияда туруп алды. А вы кто? Мен Кыяз байкенин, учредителдин баласы. Сиз тааныйсыз? Сиз Нурмухаммад? Нурмухаммед эмес, менин атым Умар. Нурмухаммеддин колу экенине сиз 100% уверенсизби? О, начинается. Бул факсимиле менен коюлган болсо кандай? Иә. Факсимиле жасалма кол коюлган болсо эмне болот? Өзү келип кол коюп берген. Их миллион. Кимден алдыңыз квартираны? Эркекче айтыңыз, атын айтыңыз. Мына договордо сен Жок, договордо эмес. Кому давали деньги? Эркекче айтыңыз. Кудайберген. Осмон уулу. Тартсаңыз. Кудайберген. Кудайберген Осмон уулу деп. Жок, эми Анан зачем Кыяз байкеге? Если сейчас я мен брата позову, если он у вас лично в руках деньги не забрал, эмне кылып бересиз ушул Позови, жерде? позови. Эмне кылып Анан бересиз? көрөсүң эмне кылып беришин. Сейчас позову. Анан эмне кылып беришин Сейчас көрөсүң. позову, подожди. Позови. Доверенность менен сен иниң нотариуска келип, мен эле эмес, нотариус сенин байкеңдин паспортун карап туруп, анан могу колду койдуруп атат. Сен айтып атасың, могу кол деген поддельный депчи. Анын деген юристтер деген, нотариустар келесоо эмес да. Туурабы? Нотариус мына меники заверенный договор. Эми мыякта окуңуз, э. 1 миллион доллар передать Кудайбергену. Ну это, На каком основании? Ал Кудайберген кто? Смотрите, Кыяз должен Кудайбергену. А Кыяз ким? Хозяин земли. Хозяин земли. Силерде мындай хозяин земли Кыяз экенин подтверждающий документ барбы? Брат, у него де юра оформлено на его вот Нет, родственника де юра, ал башка Назарова. де юра. Есть какие-то у вас там проблемы. Вот эти проблемы, когда заложили в банк, в каком году началось это? Вот когда? В 19. Почему вы в рекламе не говорите? Заложен. Мы бы туда бы не пошли. Оттуда бы никто бы не попался бы в такую ситуацию. Ни Софит строит, ни обычные люди. Почему? Потому что мы узнали в 22 году, что они начали двойные продажи продавать. Почему? До этого они не продавали. У нас там прописано, что он имеет право, банк ему имеет право продавать, но и погашать. Поэтому как бы мы юридически не могли разместить, что типа заложено и не покупайте. Мы так не могли бы. По-человечески, смотрите, зная, что вы вместе идете с каким-то непонятным партнером, где вы акцентируете, ну такой партнер. С этим я не соглашусь. Подождите. Когда к вам человек приходит, вы должны разъяснять. У вас должна быть какая-то сетка, да, вот это принадлежит нам, это принадлежит там вам, вот эту историю рассказывать людям, что может быть такие. Вы можете человечество сказать. Тут мы с вами доказали сейчас, мы сейчас с вами доказали, что были люди с вашего офиса, которые продавали. Я сейчас еще что слышу? Я говорю, ну партнеры такие, ну менеджеры такие. Да нет, ребят, вы несете за всю эту ответственность, раз вы продаете. Мындан улам орток пикир табылган жок. Элит Хаус компаниясынын негиздөөчүсү, башкы директору менен Софит Стройдун ээсинин баласымын деген кишинин ортосунда кайым айтышуулар дагы болуп кетти. А почему, раз такая правда уже пошла? Потому что мы хотели у Кыяза все забрать и отдать сюда. Нет, сиз алдап атасыз, алдап атасыз. Че алдап атасыз? Жок, послушай, послушай, брат. Эй, слышь ты, вообще уйди отсюда, я тебе по-хорошему говорю, уйди отсюда. Эй, обыкновенно уйди, я тебе еще раз говорю. Ты здесь вообще не при делах. Иди. Ты вообще здесь никто, не по документам, никто же. Зачем ты говоришь? Я тебе еще раз говорю правду. Почему ты тогда за него отдаешь? Ты же говоришь, что ты за него не будешь отдавать. Ты же говоришь, что ты ему не должен. Зачем ты за него сейчас говоришь? Ну, на нас касается, мы будем отдавать. Почему ты так говоришь тогда? Нет, я говорю тут, я говорю, Э, хватит чесать. Я тебе еще раз говорю. Кандай хватит чесать? Я тебе еще раз говорю, хватит чесать. Как хватит чесать? Я Ну тебе ты по факту- признай, что, эй, ты их можешь обманывать, с тобой кто дела не делал. Давай Кубан чакыр. Чакыр, я позвал всех сюда. Мне голосовые поставить. Вот Нет, я, позовите его, позовите его. Я отсылаю. Мне его зачем звать по три раза? Я тебя что-то не понял, эй. Щегол, блядь. Кандай щегол, блядь? Эй, Кандай болду дальнейшее? Я его специально провоцирую. Выйди отсюда, я тебе еще раз говорю. Да, подожди ты. Снимай, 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 снимай. Не-не, Снимай, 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 пацаны. Это же наше личное же. Чё. Не, Софистрой менен эме болуп атканын тартып коюш керек. Не, а он же, этот же пацан вообще никто, он чисто провоцирует на это. Жолугушуунун соңунда Элит Хаус компаниясы жабыркаган үлүшчүлөр менен биргеликте маселенин баарына ыңгайлуу болгондой чечебиз деп убадалады. Эми үйсүз калган үлүшчүлөр жалгыз эмес дешти. Биз катардагы кардарлар ким кимди алдады, ким кимге акчасын бербей койду деген ич ара сүйлөшүүлөргө аралашпайбыз. Аны менен башыбызды оорутпашыбыз керек. Биз Элит Хаус компаниясы жарнамаларды берип, квартираны сатып жаткандан кийин жерге, курулушка Элит Хаус компаниясы жоопкерчиликтүү деп эсептейбиз. Андан башка болушу да мүмкүн эмес. Эми Элит Хаус компаниясы үлүшчүлөрдүн маселесин чечиши керек. Бизге жеткен маалыматтар боюнча, так ушул имаратта 60тан ашык үлүшчү ушундай абалга кептелип, бир квартира эки кишиге сатылып кеткен. Урматтуу болочоктогу сатып алуучулар, эгерде сиз көп жылдан бери чогулткан акчаңызды бир заматта жоготуп алууну кааласаңыз, анда документтерге текшербей эле кыймылсыз мүлк сатып ала бергиле. Эгерде сиз тобокелчиликтерди азайтып, коопсуз шартта үй сатып алууну кааласаңыз, документтерди терең изилдеңиздер. Жогоруда айтылган 60тан ашык киши юристтин кызматын колдонуп, жеке өздөрү жакшылап текшерип койгондо, азыркыдай абалга кабылмак эмес, акчаларын сактап калышат эле. Эми алар батирин же акчасын кайтарып алабыз деп үмүттөнүп турушат. Пострадавшие есть? Нет, есть. Все. Есть. Ага. Собираем всех, официально пишем заявление, кто нам росписи ставил, и официально начинаем против всех работать. Я с вами, будем до конца топить. Это вопрос полностью компания Elite House. Во главе меня, моего партнера, мы будем до конца решать этот вопрос. И иншаллах, куда буюрса, мы этот вопрос решим рано или поздно. Много на протяжении 2 лет мы занимаемся основным вопросом, это расширительные документы в компании Elite House. Это и есть ахиллесова пята в компании Elite House. Если что такое, понимаете, да, что такое? У нас сейчас этап, вот-вот уже решен вопрос с правительством. Почему, скажу? Этот вопрос, он тоже непростой. Правительство его должно официально узаконить. Приблизительные даты, я думаю, 24 год, полгода, плюс-минус уже будет четкая ясность. Мы не можем стоять в стороне и просто сказать: ребят, это, не, это ваши проблемы, как хотите. Идите, втопите и доказывайте свое. И мы сейчас доказали, что они ответственны, что они должны помогать вам. И я думаю, теперь в совокупности у вас больше получится, чем вы поодиночке будете собирать. Я думаю, так правильно будет. Все, договорились, ребят? Договорились? Да, давайте руки друг другу пожмем. Спасибо большое за большое За интервью. Понимание. Да. Извиняюсь за эмоции. Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталып, досторуңарга, тааныштарыңарга бөлүшүп тараткыла. Бул жактагы маалыматтар өтө пайдалуу. Алар дагы үй сатып алуудагы көйгөйлөрдөн алыс болушсун. Көңүл бурганыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Көрүшкөнчө.